Ушундай бир күн келет менин үммөтүмө дейт, маани бербей калат. Келген акчасы арамданбы, адалданбы дейт. Бүт баарына маани берет. Мисалы үчүн, бирөө сөгүп койсо, ага ответин берет. А бирөө келип, мисалы үчүн, 1 сантиметр кирип келсе, дубалын бияка чыгарат, бирөө мусорчудан айтат. Бирок акчасына арам кошулуп калган. Билет, досу арам иштеп атат, башка кылат, процентке бере, 3%ке бере коет, башка кыла коет. Бирок ошонун баардыгын адал деп билип калды да, урматтуу бир тууганым. Акчанын каяктан келгендигине маани бербей калды. Мамлекет трудап атат, баласы чоң болуп иштейт, министр болуп иштейт, айлаган алган айлыгы 18 500 сом, аны билет. Бирок алып келип аткан каражаттардын баардыгын каяктан келгенин атасы билип турат. Бирок ошого эртең менен батасын берет, кечинде батасын берет, ажыга барып келет, башка кылат. Бирок баласынын арам иштеп аткандыгын көрүп билип, ага унчукпайт. Жеп аткан адал арам экенине маани бербейт. Кайра мактанып, сыймыктанат, урматтуу бир тууганым. Мечиттен баласына бата сурайт, бата тилейт, урматтуу бир тууганым. Мына ошол кыяматтын белгилеринин бири. Этият болушубуз керек.